Ошол агайыбыз 33 жылдан бери Долоон айылынан Жылдыз айылына чейин ат менен барып келип эмгектенет. Кекиликтер, чилдер, түлкүлөр жада калса кээде карышкырларга дагы мындай көрүп ошолорго эметкен убактынын болот да. Адашкан күндөрүң болот. Борондо ушул жол көрүнбө, ушул кыштын эметин адашып жол таппай бир 3-4 саат жүргөсүндө кээде ушундай эме болот. Мен ошондон бери келсем, анан балдарыма билим берейин десем, анан силер аны жакшы кабыл албай койсоңор анан кандай болуп калат, э? Почти ушул айылдын бүт барын окутуп чыгыптырмын. Ушул айылды бүт бар агай деп турушат. Бокс боюнча кандидат мастер спорту болдум. Даже неберелерин окутуп калдым мисалы, мен окуткан балдарым, неберелерин окутуп атам. Бул супер фишка. Обайланышын колдонобуз. Бонус алабыз. Кофе ичебиз. Бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз. Бонус алабыз. Үй бүлө үчүн сатып алууларды ишке ашырабыз. Бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз. Бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз. Же телефондун балансына которобуз. О бонустар мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Күндөн кийин эле ушул айылга келип иштеп калдым. Ушул айыл кандайдыр бирме өзүмө көзүмө жакшы көрүнүп, ушул айылдын эли, балдары жакшы көрүнүп, ушул айылдан кетким келбей калды. Ушул айылда иште ушул айылда эле бир айылда ушунча жылдан бери иштеп келе жатам. Мындан башка айылга баргым да келген жок, чыккым да келген жок, ушул эле айылда иштеп келе жатам. Эң биринчи баштаганда ушул жол азабы көп сезилчи. Анан өзүбүз институтту бүтүп кетсек, анан ушундай эме болду деп ойлочубуз да. Анан эгер биз ал тоскоолдуктардан, ал кыйынчылыктардан качсак, анда кийинки муун өзүбүз тарбиячыбыз да. Анан кийинки муундарга, жаш өспүрүм балдарыбызга кандай өзүбүздүн эмебизди көрсөтө алабыз.
Ошого көнүп, ошого карата иштейбиз. Анан балдарыбызды да ушундай чыдамкайлыкка, мындай өзөрлүккө үйрөтөбүз да. Ошо бир нерсеге талапка жетиш үчүн ушул өзөрлүк, чыдамкайлык керек экен, аракет керек экен. Жолдо келатканда бул эме жол кеңири, бул анын үстүнө биз келатканда бир бөксө тоолор менен өтөбүз да. Бөксө тоолордо көп кызыктуу, бул табигаттын көп кызыктуу нерселерине жолугасыз. Кекиликтер, чилдер, түлкүлөр, жада калса кээде карышкырларга дагы мындай көрүп ошолорго эметкен убактынан болот да. Анан мооки кээде ушул чоң тоолордон ушу кийиктер да ашып түшөт. Ушу кийиктер да ашып түшөт. Ошолорду көрөбүз. Анан жаздын күнү, жаздын ушул эрте күндөр ушул бизде жоогасын деген гүл бар. Баткенде айгүл деген гүл болсо бизде жоогасын деген гүл болот. Ушул жоогасын гүлдөгөндө ошол бет толуктура ошол гүл чыгат. Толуктура ушундай гүлдөр чыгат да анын жыты да ушундай болот. Анын жытын менин дем алган киши ал жытты ким билет башкалар ушундай дем алганда ушундай адам өзүн ушундай башка дүйнөдө дегидей сезет да. Мынакей ушундай керемет нерселерге кезигесиң да. Ушундай жолдун дагы өзүнүн кызыкчылыгында. Күндүн суугу да болот, жаан чачындар да болот, ушундай бороон болот, адашкан күндөрүң болот. Бороондо ушул жол көрүнбө, ушул кыштын эмеде адашып жол таппай бир 3-4 саат жүргөсүндө кээде ушундай эме болот. Эң биринчи келгенде, мектепке келгенде мени директор 11-нчи класска класс директору кылып койгон. Балдардын ошолор менен мен кадимкидей эле бала болуп калгам. 75-жылкылар. Эң биринчи окуткан ошо 70-мен. Аз 75-жылкылар экиден ошол балдары, кыздары келип мектепте даже неберелерин окутуп калдым ошол мен окуткан балдарым. Неберелерин окутуп атам. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы. Балдарда баягы агай деген, агай деген ушу барьерди, ушул барьерди агай деген болбошу керек да. Анткени балдар ушул барьерди, ушул тоскоолдукту бала менен эметсең ошондо балдарда өзүнүн дитин берип, сага ишенич жаралып, ошондо балдардан бир жакшы жыйынтык болот. Азыркы кездин талабы балдардын ою менен болуп, балдар менен ушу балдардын ойлогонун ойлоп, ушу балдардын менен ишибиз менен полностью баш отубуз менен ушу балдардын келечекке бир жакшы кадр чыгарып, келечекте бир жакшы муундар тарбиялайбыз деген эме менен иштеп келе жатабыз. Мындан 2 жыл мурда 22-нчи жылы Исмаилова Анжелика деген кызым ушул республика боюнча Кыргыз-Швед математикалык олимпиадасында жакшы ийгиликти жаратып 3-чү орунду алып берди. Ошондо жалпы республика боюнча 23 000 окуучу катышкан. Ошонун ичинен биринчи онлайн түрдө болду, андан кийин офлайн түрдө ошонун ичинен суурулуп чыгып ушул кичинекей айылдык биздин кичинекей мектебибизден жакшы жыйынтык көрсөтүп берди. Мынакей ушундай окуучуларыбыз мына айыл жергесинен да ушундай балдар кыздарыбыз өсүп. Ушул окуучуларымды мектепте болобу же сыртта болобу өз оюн ачык айтып, кеңири оюн кеңири жеткизип, ушундан өзүнүн болгон суроосуна толук канагаттанып, толук жооп алса экен деген ниеттемин да. Ошон үчүн балдарымды мен дайыма баягыдай мындай тартипке койбой, өз эркинче болгонго аракет жасайм да. Анткени себеби ушул азыр балдар ойноп атса дагы өзүнүн бир берген суроосу ушундай бир жакшы жыйынтык берет да. Өзүнүн оюн тартынбай так айтып, ошого мындай кеңири жооп алып, бизден ошону күтөт да балдар. Ошентип балдарымды ошого
үндөйм да, ушул балдарды ошого үндөп, ошого тарбиялаймын. Айрым учурларда кээ бир мындай жакшы окуса деле жүрөгүңүзгө жакын кабыл алып, жакшы көргөн окуучуңуз болобу? Ооба, тентек балдар сүйкүмдү көрүнөт. Тентек балдар сүйкүмдү көрүнөт кишиге. Бул тентек балдардын көп арзагында жаткан, арзагында жаткан эмелер көп болот. Ошон үчүн бул тентек, тентек деле мындай болбойт. Тентек деген өзүнүн оюн кеңири айтып, өз оюн толук айткан баланы биз тентек деп эсептеп коебуз. Жок, андай эмес. Бул тентек балдар тентек балдардан көп нерсени күтсө болот. Ошолорго жараша мамиле кылыш керек. Ошол жерде артында жаткан нерсенин көрөнгөсүн чыгарышыбыз керек. Эми өткөн сайын, вакыт өткөн сайын, вакыт өзүнүкүн алат экен. Мурдагыдай, кадимкидей жолдун тоскоолдугун, жолдун оордугун адам сезе баштайт экен да. Анан ушул эми ушул жылы, эмки жылдар ушул кесипти жыйынтыктап, анан ардакты эс алууга чыгайын деп отурам. Жаштарга да орун бошотуп, жаштар да өздөрүнүн иштерин иштесин, алар дагы өзүн көрсөтүшсүн, ушундай иш менен көрсөтүп иштеринде иштесин. Ошон үчүн мынакей эмки жылы Кудай буюрса ардакты эс алууга чыгып, неберелердин, балдардын жанында болуп, эми балдарым, неберелеримди ошолорго болгон тарбиямды берейин. Кыйынчылыксыз иш болбойт. Анан кыйынчылыгына карап эле баарыбыз ишибизге орчундуу, профессионалдуу мамиле жасап алсак, анда кайдан бул ийгилик болот. Анан ушинтип мынакей иштеп болгон чыгармачылыгыбызды ушул иштике коюп, ушул иш менен жасап келатабыз. Ушундай татаал жол менен келип, мына силерге сабак берип, билим берейин деп атпайм да. Анан ошол билимди жакшы кабыл алсаңар, мен ошончодон бери келсем, анан балдарыма билим берейин десем, анан силер аны жакшы кабыл албай койсоңор, анан кандай болуп калат, э? Анан силер ушул жакшы окуп, ушул жакшы окуп, жакшы билим алып, жакшы окуу жайына өтсөңөр, анан жакшы кесипке ээ болсоңор, анан мынакей монтип биздин бизди атагыбызды чыгарып турасыңар да. Силер менен биз сыймыктанабыз да. Ошон үчүн балдар, жакшы окуп, жакшы кесипке ээ болуш керек. Жакшы кесипке ээ болуш керек. Өзүңдүн окуткан балдарың, окуткан кыздарың ушул бир жакшы кесиптин ээси болуп, же болбосо ошол кесиптин ээси болуп, ошол кыздарыңды көрүп, балдар кыздарыңды көрүп калсаң, кадимкидей ушул кызды мен окуттум элем, ушул кызга мен тарбиялап атам, сыймыктанасың. Мындай нерселер көп учурайт. Мынакей мен окуткан кыздар ушул азыр биздин республикабыздын ар тарабында, кайсы жерге барбагын, мынакей ушул жакшы экен да, кайсы жерде барбагын, сен окуткан кызың, окуткан балдарыңа жолугасың. Мейли ден соолук боюнча барасыңбы больницага, же банктарга барасыңбы, же кайсы жерде барбасың, сөзсүз түрдө бир окуучумду таанышам да, мага ишимди тез бүтүргөнгүсула, тез да бүтөт ишиң, ушул жагымдуу да болот да. Анан мен ушу бир жака, бир жумуш менен бир жака баратканда сөзсүз ойлойм да, ушу сөз менен кирем, мен сөзсүз окуучума кезигем деп, сөзсүз кезигем. Өзүм эле. Чын эле, чындыгын деле ушундай да. Барсаң кайсы жерге барбагын, же банкка баратасыңбы, же болсо пенсионный фондко барып атасыңбы, же бир акыл, сөзсүз менин окуткан балам. Больницага барсаң да кирип, мындай туруп турсаң, ой агай деп чыгышат. Агай, эмне болду деп баардык документацияңды, демеңди баарын бүтүрүп беришет да. Анан баргандагылардын баары таң кала берет да, жанындагы кишилердин баары. Ой, убакыт, сен тез эле бүттүңбү деп. Анан ошол жерде балдардын баары ушундай мен окуучу балдарым бар. Мейли органда болобу, мейли эмеде болобу, бардык жерде өзүмүн окуткан балдарыбызга. Мынакей азыр 33 жыл улам эметкен сайын ошо балдарыңды, өзүңдүн эмгегиңди билет экенсиң, ошолорду көрө баштайт экенсиң да. Жемиш ушинтип сезилет экен. Чын эле да, ушул жемиш ушинтип сезилет экен да. Бир жерге барсам, бир банк, аябай срочно. Анан ал банкта кандай документ толтурам деле, кандай толтурат, мындай эмеси жок, кирсем кандай болот экен, очередь турат. Анан бир кезде эле бир кыз агай дейт, карасам
kançancı çılkı 80 kançancı çılkı Baybosunova deken Anara deken kız o şirin opralyasyonu. Ağa emne jumuş menen geldiniz ele deyit anan ışında ışında etsen bir kızdı çıkırdı ağa jumuşun bütür anan ebet batılı tık kızga dokumentlerdi verip koydu ökoyu süyleşip çay içip oturduk bir kez de dokumentler kılıp bana kitap tapşırdı çıkıp alıp kederdim bağırı tağın alıp kaçtı yozasan ışında ışında neseler göp burada tanıtken anan sıymıklar nasılsın kanyasın taşıda ışıla ayıldın büt bar noktup çıkıp durmadın ışıla ayıldı büt bar ağa edip duruşat geyde ушундай бир конокко барганда барып калсаң ошол өзүңдүн ишиңе карата мамилеси айткан өзүңдөн улуу аксакалдар тура калат да агай келсин агай отурго агай биз мында отурабыз дегенде эми аны конечно алардан баягы эметип өтүп кетпейсиң дечи бирок өзүңдүн баркыңды ошондо сезет экенсиң да а менин ушундай баркым ишим ушундай турбайбы деп. Эми мага көбүнчө эми жолдо жүргөндө баягы азыр ар бир техниканын өзүнө эмеси бар да расходу бар анан өзүбүздүн мугалимдик зарплатты баары билет мугалимдик зарплатты үй-бүлөнү да багышыбыз керек анан шарт ошол техникага ушул машинага балдарды окутуп чоңойттук алардын дагы эмеси болот экен анан өзүбүздүн зарплатыбыз ошого болуп калды эми бирок эми балдарыбыз чоңоет азыр деле болот дечи бирок ат менен келип жүрүп көнүп алдык же болбосо ат менен келген мени ушул таанымал кылбадыбы ошол агайыбыз эми 33 жылдан бери Долоон айылынан Жылдыз айылына чейин ат менен барып келип эмгектенет агайдын көп өмүрү эмгек жолу ушу жол менен мектеп менен байланышта болду деп эсептейм аба ырайы кар жаап калды жаан жаады дебестен күндө балдарга келип жакшынакай билимин берип кетет биз анын ушундай жөнөкөйлүгүн анан өзүнүн предметин сүйгөн кесиптеш катары билебиз да анан баягы дарак бир жерден көгөрөт дегендей агайыбыз ушул ушул эмгегинин үзүрүн ушул жерден көрүп жатат деп баалайм да ошол өзү деген эң жөнөкөй сабагын ушундай сүймөнчүлүк менен берген өзүнүн сабагын сүйгөн үчүн ушул жерде ушул үзүрлүү эмгектенип келе жатат деп ойлойм эми агай жаз айында март айында көбүнчө жоогасын гүлдөп аткан убакта биздин мектептеги мугалимдерге ар бирине ушул гүлүн берип кубандырат он километр да он километр он километр болот жакын айылдарга кирип албадыңыз жакта үйүңүз мектептин жанында экен ооба ал ооба ал мектептерге кийинчерээк аяка дагы атайын жолдома кылып барып иште жетекчи болуп бар да бар дешти бирок ушул иштеп калган биринчи бала кезден иштеп калдым ушул айылда ушул айыл кантсе дагы жакшы көрүнүп ушул жердин эли ушул жердин балдары көзүмө жакшы көрүнүп эле ушул жерден кетким келбеп деп бир орун айрыкча айтат эмеспи дарак бир жерден көгөрөт деп анан ушу келгени окууну бүткөн ушул бир жерде иштедим ушул бир жерде кудай буюрса ушул бир жерден эс алып ардакты эс алууга чыгайын деп атам башка мектептерге чакырмайсыз чакырды көп чакырды жиберди бирок ушул эле айыл ушул мектеп жылуу учурап алды да ушу баягы кеңсеңиз жөнүндө айтканбыз ошо бала кезим бул тип район Долоон айылында өттү да ушул үй бүлөнүн эң кичүүсү болчумун эң кичүүсү болчумун мектепте жакшы окудум мектепти жакшы окудум алтынчы класстан ушул райондук олимпиадалардын алдыңкы месталарды алып ал убакта ссср мамлекети эле ушул сссрдин ушул пионер болуп турдук да биз пионердин убагында ушул всесоюзный пионерский лагерь артек деген болгон ошо артекте барып эс алдым алтынчы
эс алдык деп айтсак, бирок окутуп алып текте. Ар текте 6-чы класста окучумун. Аяктандагы, аяктында тарбиясын көрүп, аяктындагы билимин алып келдик. Аяктан да жакшы результаттарды көрсөтүп келип бердик да. Андан кийин спортко абдан кызыктым. Спортко абдан кызыгып, бокс боюнча кандидат Насия спорту болдум. Эмеде. Армияда ал убакта союзда загран деп койчу. Германияда служба эттим. Германияда служба этип алып, Германияга служба эткенде ал убакта дагы өзүн тең алган, орус тилди жакшы билген ушундай атайын ушундай балдарды алчу. Аякта служба этип келдик, аякта көп тарыхый эмелерди көрдүк, айрыкча Наумбург шаарында Бухенвальд деген чоң концлагер бар болчу. Жанагы эсиңерде бар генерал Карбышев деген суу тамчылатып өлтүргөн. Ошол генерал Карбышев ушул концлагерде Бухенвальд деген концлагерде болгон. Ошол концлагерди көрсөтүп, ошол концлагерде туткундарды кандай шартта жашагандарын көрдүк да. Ошол кандай оорчулукта ошол биздин ата бабаларыбыздын, аталарыбыздын согушта кандай кыйынчылыктарга туш келгенин ошол жерден көрдүк да. Накта эмеден көрсөттү да. Ар бир бөлмөлөрдүн кыйналган бөлмөлөр кандай кыйнайт ошо бөлмөлөрүн көрсөттү. Анан ошолордун сүрөттөрүн көрсөткөндө адам ушундай арыктаганда дене пленка, прозрачный пленка болуп калат экен. Сөөк көрүнүп калат экен. Басып жүргөн эле скелет да. Анан ошолорду көрүп ушундай биздин ата бабаларыбызды биз үчүн кандай эмгек кылганын, кандай ата мекенин кандай сүйүшкөн ошолорду ошол жерде көрдү, абдан түшүндүк да. Анан ушул ата бабаларыбыздын, аталарыбыздын эмгектерин ошолорду көрүп ушул абдан чоң баалап калдык да ушундан. Үй бүлөм, үй бүлөлүмүн, төрт баланы тарбиялап өстүрдүм. Улуусу кыз, мен как раз алда педагог, мен атасынын жолун жолдоду. Андан кийинки кызым мамасынын жолун жолдоп медакадемияны бүткөн, ал врач болуп иштеп жүрөт. Андан кийинки уулум, андан кийинки уулум юракадемияны бүткөн, ал дагы кесибин бүтүп азыр Шотландияда иштеп жүрөт. Анан кичи уулум былтыр бүттү, былтыр бүтүп азыр политехте окуп атат. Атамды мен төрөлгөндө 3 жашымда каза болуптур. Атамды көп эметпей калдым. Энем бизди чоңойткондо ушул пенсиядагы ишкен 28 сом пенсия алчу экен. Ушул 8 баланы тарбиялап билимдүү кылып, ар бирибизди билимдүү, жогорку билимдүү кылып. Ал убакта жогорку билимдүү кылыш чоң эр азаматтардын колунан келчү эмес. Анан баарыбызга татыктуу тарбия алып, баарыбызга жогорку билимди ушул энебиз эмет энебиз берди да ушул энебиз. Атабыз сабатсыз болгон экен, ал киши үркүнгө катышкан киши экен. Үркүнгө катышкан. Анан ал убакта кыргыздардын мындай билим көп билимдүү деле болгон эмес да. Билимдүү деле болгон эмес. Энебиз дагы бирок бизди тарбиялап өстүрдү ушул ошол эме менен. Бул жай фильмден кийин берген да сизге. Жанагы эме болуп атпайбы? Бул заслуженный. Атамбаев президент, Кыргызстандын президенти Атамбаев. Бул профсоюз билим деген профсоюздун мыкты кызматкери деген. Бөлүгү менен да. А бул болсо Кыргыз Республикасынын билим беришинин отличниги. Президенттин кичаттары да красный.
Президенттен алгансың? Эй, президенттен. Москвадан барып, жана Кремльден награждение алдым. Деген көп жок. Kaşkır kopu bir yakta.